Охо, бул жакта өзгөчө бир башкача буюмдар бар экен. Не бул аба? Бу казан мангал бул. Казан мангал. Газ борну казан мангал. Мистерлер. Тарын жыйнап, яка казан асы окат. Мынасы дипломат мангал мынасы. Az. Açasın, şaşılıkta çok da alasın. Aha. Yaka kazan asıp çok bolnu, yaka şaşılıkta çok. Ha. Razbırat etip nanda toplasan jinalıp qolat, maşinaga salып alıp keteresiz. Kompaktny eкен да бул, а? Ha, kompakt. Puttары çıgat. Bunlar qancha ekan? Süleşöydece alap turan adam bolsa 10 ming. Diplomat mangal. Diplomat mangal. Maşinaga salasın keteresin. Diplomattардын чемодан сумкасына окшош экен да бул, а? Ha, mına buttары ушуга окшоп жыйналат, üstüne mınalarga nanday temiri koyulat. Kayra çoğultu al, maşinaga sal, bir semeyini şaşılık kılığınga jeter. Мынакей туугандар өзгөчө бир башкача дипломаттардын немеси экен да бул, а? Mına hazır oşto жок булар. Ошто жок экен. Мына дипломат канча сом? Diplomat 3 ming. Баягы ичиндеги арматуралар темир болобу, мындай стойка болобу? 5 килодан. Мындай көрсөтсөңүз элге түшүнүксүз болуп калбас үчүн. Мынакей ичи ачылат экен. Аркасын оодарат экен дагы. Төрт бутун салды. Мына. Стулга окшош болуп калат экен. Кураштырып атат. Чекесине, 4 чекесин жабып турат экен да бул, а? 4 чеке içine şaşlık kılarsın. Bunun konstruksiyasını, instruksiyasını kim oylap taptı? Özünüz mü? El oylap tavattık da biz oylap tavazdı şu adamlar tezçilik yapar. Naket onlar. Havada top koysun çamadan kılıp maşinaga salasın keteririz. Nol жерге çok turat, ha? Çok ot jagasın çok bulundan. Şıktı mınay uzundan koyat eкен da. Naket. Bunu баягы тышкы иштер министрине беришиңиз керек экен да, дипломаттардык экен, а? Deputatlarga beriş керек, Депутаттарга. Semeyni şaşlık jasağınga jetet. Semya menen piknikке çıksan, kalatızga çıksan. Сумкага, чемоданга окшоп көтөрүп алат экенсиң. Көтөр аласың, жыйнайсың, топтойсың, көтөр аласың, болду көтөр. Мына оңой жыйналып топтолот экен туугандар. Мына ол алынат экен, бүктөлүп, а? Алынат. Мынакей. Bizde toптолот. Буттары алынат, бул алынат экен. Мына кайра жыйнап атат. Мынакей. Буттарын алып, кайра бир каптал ачылат экен, анан мындай эшиги бар экен. Бардыгы батат экен да ичине, буттары дагы, үстүндөгү дагы. Мынакей 4 бүтүн салып атат. Салып туруп, мынтип жабып. Мына. Ийли коёт. Мынакей туугандар. Өтө бир чеберчилик менен жасалган мангал экен. Дипломат мангал деп ат кое алышыптыр буга. Муну канча дедиңизлер? 3000 сом. Булчу? 10 000 сом кеми бар, сүйлөшөбүз, баалашабыз, соодалашабыз дейт мына. Бул жерге казан. Морусуда Мынаны кармап туруңуз. Бул жерге баягы күл түшөт, а? Күл түшөт экен мындай. Күлдү алып коёсуң дейт. Мына. Бул жагы мору. Түтүн чыккан жагы мынакей. Yerden görüp koy. Мына. Yerden çok alıveresin. Yaka kazan askandan çok bucaktan alıp çıkarıp şaşırıp koyuyoruz. Казандын чогун ба? O
Оқаттың çoğunu алып, Оқаттың çoğun мына ешікті ашып, ешікті açarsın. Açıp beraka çıldırı var çoktu. Çok düzüldürüp yapa şaşılık kızı ol, şaşılık kılarsın. Nake. Bu nesi? Bu çoğultup butların çıkarıp çoğultasın dağı içine salarsın. Çoğulgan narkını gösterip koysan ona narkını. Hadi. Regular okkası bilen. Mangal. Kazan mangal. Yana kazan Çoğult gelsen yanında çoğult kolat. Mına çoğulganı şunday kompaktный болып қалады екен мынасы. Butlar içinde. Буттар içine салып коет екен да. Буттар оңайлай чечилеби? O mına çıkar. Kazan mangalı gerek ha. Kazan mangalı gerek. Мынаке ушинтип эле чыгарып коет экен. Кайра ушинтип эле киргизип коет экен. Эч бир мындай болут менен катырыштын кереги жок экен, а? Çoğultasın. Çiğki şaşılıklı koyasın. Bışırasın jeysin. Жейсин негиз. Мынаке туугандар элдин бардыгы суктанып, мындай таң калып, бул жаңылык экен. Жаңы ачылыш турбайбы? Bunday oşta жасалынады. Пока жасалып эле экен. Сиз автор турбайсызбы? Ушул киши автор экен. Сиз кайерден келдиңиз аба? Biz şu oştan ne olalım? Оштун атарабынан. Шаарга жакынсыз. Yok uşul bazarga жақын эле жер. Базарга жакын эле жерден. Ustaçılık менен элебиз. Темир уста экен ушундай. Дагы нелер жасайсыз? Жыгачтан мебелдерди жасайбыз. Колдон келген бүт өнөр. Мына жигитке 70 өнөр аздык кылат дегендей ушул таксыр ушундай жасалган ушундай бир буюмдарды жасайт экен. Мебел дагы жасай бересиз. Mebel dagы жасай беребиз. Качелия темирден, жыгачтан Сиз айылыңызды айтып койсоңуз? мада айына. Мада айыл, посылка. Октябрь ayı. Октябрь айылынан келип туткандар. Номериңизди айтып коюңуз эми. Номер 5 WhatsApp 555 WhatsApp 555 менен экен. 21 07 21 07 76. Ушул номерге байланышып, ушундай мангал сатып алгыңыздар келсе, ушундай мангалдын 2 түрү бар экен. Мына бул сиздер көрүп турган казан мангал ушундай компактный болуп, чакан болуп, машинага бата турган болуп жыйналат экен. Буттары оңой алынып чечилет экен. Бул болсо жабылат берака. Мынаке. Bu bola ataplerin türünü de alacak. Отопление дагы жасайсыз. Мынаке туугандар, номерин алдык. Жазып калыңыздар номерин. Мына азыр бир аз көрсөтүп берип атат. Төрт бутун мындай киргизип коет экен. 2 бутун киргизди азыр. Мынаке туугандар. Эконун размери бирдей. Ekon razmeri ekoşka. Мына чоңураак экен, а? Çoğura. Бул чоңураак экен. Мунун баасы канча? Кымбатыраак болсо керек бул. Bu biraz kımbat. Бир аз кымбатыраак экен. Мынаке. Бирок экое окшош бирдей. Eko okşoş bir. Мына тургузуп берди. Бир 5 мүнөткө жетпей эле тургузуп койсо болот экен да муну. Kayra maşinaga sarıp alıp ketsin. Мынаке туугандар, пикникке чыксаңыздар ушундай мангалдарды сатып алыңыздар. 2 түрү бар экен. Казан мангал, оокаттагы шашылыктагы бышырат. Ал эми бул болсо бир гана шашылык бышырылган дипломат мангал экен. Мына номерин алдык, баасын айттык. Мына кичинен 10 000 сом, кеми бар дейт. Чоңу канча? Çok az biraz kumbatra. 12 10 aşağı. 10 tegrek. 12-10 000 сом ошонун тегереги дейт. Kaç kalkoz değil ki? Бул 3 000 сом, а? 3000 som. Deputatlar. Депутаттардык экен. Урматтуу депутаттар, алсаңыздар болот. Жакшы. Çoğu oyat tep var. Yüzümü tatladım.